Салам, достор! Сиз билесизби, быйыл биздин желегибиздин желбирегенине 30 жыл толуптур. Эмесе баардыгыңыздарды желегибиздин 30 жашы менен куттуктайм. Мына ушул самалыктын урматына ЭЛТР телеканалы мектеп окуучулары арасында сынак жарыялайт. Сынакка катышуу өтө жөнөкөй. Ал үчүн сиз биздин туубузду даңазалап ыр жазасыз, болгону ушул. Ырыңызды көркөм окуп, видеого тартасыз да, биздин телеграм чатка жөнөтөсүз. Эң мыкты деп табылган алдыңкы үч орунга бизде сыйлыктар бар. Сиздин сыйлык азырынча сыр болуп турсун, чукулдаганда сөзсүз айтам. Кабыл алуу 25-февралга чейин жүрөт. Сынакка катышып үлгүрүңүздөр. Видеону туура тартыңыз, камераңыздын жогорку сапатын тандаңыз. Ал эми телеграм чатка жөнөтүүдө галереяңыздан тартылган видеону видео бөлүкчөсү эмес, файл бөлүкчөсүн басып жөнөтсөңүз, сапатын жоготпойт. И баса сиз жөнөткөн ырлар биздин көгүлтүр экрандан көрсөтүлүп турарын унутпаңыз. Алло, ЭЛТР телеканалы, саламатсызбы?